Кыргыз эл жазуучусу Казат Акматовдун Архат романы. 1 том. Бул романда мен Адлет аттуу табиятынан адамдан артык сырдуу касиет менен жаралган кыргыз уулунун татаал, бирок максаттуу өмүрүн баяндадым. Төрөлгөн деле адамдардын адилетсиздигине дуушар болгон бул бала Тибет элинин улуу Архаты, олуясы ыйык Миларепанын 1000 жылдан кийин кайра жаралган түгөйү катары өзүнүн бүткүл өмүрүн жер жүзүндөгү адилеттик үчүн күрөшкө арнайт. Бир кезде биз тарыхый шартка жараша көз ачыктык, кара сыйкыр, ак сыйкыр, гипноз, левитация, асманда учуу жөндөмү, кайып дүйнө, бакшылык жана башка ушул сыяктуу көркөм философиялык ой жүгүртүүнүн баа жеткес мыкты куралдарынан ажырап калганбыз. Нарксыз, кунсуз, кыялсыз, жайдак рух менен жашап келгенбиз. Булардын баардыгын бир гана кыялый миф деген мокочу ат менен тындым кылган элек. Чындыгында мифтик уламыштар кээ бир учурларда ойдон чыгарылган калп болгон күндө дагы адамдардын аң сезимин, ниетин чындыкка чакырып турган накыл сөз эмей эмне? Алар бизге ошонусу менен кымбат. Кыял болсо өзүбүздөн алдаганча алдыга озуп, кең ааламдан адам баласы үчүн бакыт издеген зымырык куш эмеспи? Архатты окуган ар бир окурманым мына ушул эки жагдайды эске алса деген тилегим, деп жазат автор. Пролог. Аты жыты жок бир кымындай кызматкер килейген борбор шаарга дүрбөлөң сала алабы? Албетте сала албайт. Балким сала алар. Шашылбасаң, балким сала албайт дейм. Кантип сала алмак эле? Анда эмесе угуптур. Көрсө, бул турмушта баары боло берет окшобойбу? Кызматкердин аты да, заты да, жүргөн турганы да жүдөмүш болчу. Шаардын стат комитетиндеги эң эле кичинекей кызмат орун ошонуку, референт. Калктын саны боюнча сектордун кичи референти. Сектор башчысына кирем деп жүдөмүш 3 жолу каалган ачып, обдулуп көрдү эле. Болгон жок. 2 жолкусунда жетекчиси телефон менен сүйлөшүп жатыптыр. 3-сүндө катуу үргүлөп отурган экен. Даай албады. Бирок колтугунун астындагы томуктай жүрөгү дүрсүлдөп болбойт. Кирсем эле дейт. Бир билгенин айтсам эле дейт. Акыры жүдөмүштүн дагы жолу болбой коебу, кирди. Деди, адегенде столго коомай отуруп жатып. Бол, ымтырабай, эмне келдиң? Шаардын калкы миллионго жетерине аз калды. 3 же 2 күндө жетет го? Ия, деп начальник чоочуп кетти эле. Беркинин жүрөгү оозунан ыргып кете жаздады. Мурдараак айтпайсыңбы, үргүлөбөй? Болбатыраак, мэрияга кат даярда. Ошондон 1 саат өтүп өтпөй, борбордун мэриясында дүрбөлөң, андан кийин өкмөттүн ак үйүндө дүрбөлөң, гезиттерге, телерадиого кулактандыруу даярдап, шаардагы төрөт үйлөрүндө чакан комиссияларды түзүп, телефон байланыш жасап, Горздрав деген мекемени штаб кылышып, баардыгы толгоосу мына келе турган келиндерди аңдып калышты. Көрсө, чоңдордун баары эле бул окуяны күтүп, атүгүл даярданып жүрүшкөн экен. Бирок анын бул жолу кайсыл күнү болоорун тиешелүү кызматкер эскертип айтыш керек турбайбы? Дал ошонун өзү жүдөмүш экен да. Эмнеси болсо дагы стат комитеттин кичи референти борбор шаарга дүрбөлөң салды. Бирок кечигип айткандыгы үчүн катуу тил укту. Жумушунан куулуп кете жаздап барып, араң дегенде калды окшойт. Эртеси кечте эң биринчи коңгуроо үчүн номер 3 төрөт үйүнөн келди. Шаардын эли жапырт телеэкрандарын карап отурган. Ошончо элдин көзүнчө төрөт үйүндө түзүлгөн комиссиянын кишиси али баркырап аткан кызыл ит баланын белиндеги бирканы карап алып, аты жөнүн трубкага кыйкырып жатты. Жаңы төрөлгөн келинди куттуктап жатышты. Ошентип эгемен Кыргыз мамлекетинин борбору Бишкектин миллионунчу
кулуну болуп, шаардын күн батышындагы бир кезде баскынчылар, зордукчулар туругу деп аталган Бакаята жаңы конушунун Семетей көчөсүндөгү убактылуу кичине үйдө жашаган бир карапайым кыргыз жигиттин бышалак сары баласы жарыкка келди. Телекранды карагандардын баары балбылдап күлүп, бул жарык дүйнөгө чүй дегенде эле ол жолу келген наристеге мээринин төгүштү. Бактылуу апасынын ысымын да эстерине тутуп калышты. Бирок эртеси күтүлбөгөн жерден эле мэриянын комиссиясынын атынан миллионунчу жаран деп телекрандан таптакыр башка баланын аты аталды. Муну уккандардын баары элейип калышты. Бирок адаттагыдай эле эч ким мэрияга телефон чалган жок. Бир гана жүдөмүштүн томуктай кызыл эт жүрөгү дүкүлдөп тынбай уруп туруп алганына чыдабай жетекчисине кирди эле экинчи жолу катуу тил угуп чыкты. Мэриянын чечимин текшере турган сенсиңби деп бакырды сектор башчысы. Фуй, эмнеңди деп. Ошентип эне бала номер 3 төрөтүүнөн чыгаар менен нааразы болгон туугандары, достору, коңшулары баланын жентек тоюна чогулуп отуруп, мындай бүтүмгө келишти. Төрөлбөй жатып адилетсиздикке туш болгон баланын аты Адилет болсун. Эч ким башка сунуш кылган жок. Болгону бир гана кошунасы келинге мындай деп күңкүлдөп койду. Сен тияка уулуңду төрөп чаңырып атканда корооңу асмандан бир жарык нур түшүп турду. Биринчи бөлүм. Ата канат. Кудайлардын, азизилдердин жана адамдардын жүрүм туруму бирдей болсо гана. Калачакра. 4-күнү таң супада 3 кудук деп аталчу көп кабаттуу үйдө жашагандар баланы акыры кармашты. Көздөрү киртип, мурдунан суу агып, кеч көздөгү чыкыроондо сууп жеп калган бала экен. Кебетеси 9 же 10 жашта. Оң кашынын үстүндө таруудай кара калы бар. Спорттук костюмчан, кроссовкачан, баш кийими жок. Шаардан башка жагынан келген түрү бар. Неси болсо дагы бул чөлкөмдө жашабаган чоочун бала. Чоңдордун берген суроолордун бирине дагы жооп бербей, мелтейип турду. Болгону ким унчукса, ошону кандайдыр бир сырдуу тиктеп коет дагы, кайра жер тиктейт. Дудук неме го бул? Милицияга берип салыш керек нары, деди үйүнөн жеңил кийинип чыга калган бир аял чыйрыгып. Эй бала, айтпайсыңбы, каяктан келип жүрөсүң? Бул жака таң атпай. Эмне үчүн эл уктап атканда селкинчек тээ бойготосуң? Азыр деген саат 6, билесиңби? Өзү деле түшүнбөйбү, чоңоюп эле калган бала экен. Жок анан тиги селкинчектин үнүн кантесиң? Таш тийген иттен бетер айкырып тимеле. Атың ким ай бала? Дени соо эмес мунун. Жин урган неме го деди. Баланын намысына тиймек болгон бирөө. Ошентсе дагы бала аны жаман көзү менен бир атып алды. Анда эмесе жооп бербейсиңби тул туйбай? Кечээ мурдагы күнү кармай албай койдук эле. Кантип кууп жеттиң бул шайтанга? Индюк окшоп. Май таңдап чуркай албайт экен, деди кроссовка кийген спортсмен жигит баланы атайын ызалантып. Ошентсе бала тигини акырая карап кызарып кетти. Жооп берейин деп оозун камдап барып, бирок эмнегедир унчукпай калды. Өзү да чын эле үндүк окшоп семиз экен. Ха-ха-ха. Шылдың кылып күлгөндөргө бала ызалуу көз менен айланата карады дагы. Жинин келтирген спортсменге акырын жооп берди. Жер шарынын айланышына карама каршы жүрбөсөм, сиз мага эч убакта жете албайт болчусуз. Эмне дедиң? Түшүнбөй калдым. Кайра айтчы. Тургандардын баары тең спортсмен сыяктуу эле баланын эмне дегенине түшүнө албай таңданып калышты. Кайра айтчы дейм. Бир подъездде жашаган эки кошуна кемпир дагы качыр бейли деп баланы эки жак кашатынан бекем кармап турган. Баланы колго түшүрүштө бул эки байбиченин эмгеги чын эле зор болчу. Жалаң чиновниктер турчу 4 кабат үйлөрдөгү
нечендеген квартиралар таңкы селкинчектен кыйчылдаган үнүнө жабыла кыжырланып чырак күйгүзгөнү менен сыртка жүгүрүп чыккан бир жан болгон эмес. Бирөөлөр белгисиз бейбашты наркоман деп, бирөөлөр маньяк, дагы бирөөлөр шизиктешип жинденишип балкондорунан баш багышты. Бирок караңгыда эч кимди көрүүгө болбойт эле. Акырында сомодой жигиттер чыкпаган соң ушул эки байбиче кадимкидей казатка аттанган. Ансыз да түн уйку жок чакчайып жаткан эки байбиченин бири чала аксак, экинчиси чала сокур, томпогой көз айнекчен. Көз айнегинен алдын араң эле боолголоп көрчү. Бирок алар караңгыда көзгө илешпей, Эрбең деген баланы 3 күн бою тута алышпай, 4-күнчү күнү дегенде стадионго машыгууга бараткан бир жаш жигитке туш болушат. Анан айын тетиги бейбашты кармап берчи дешет алар спортсменге. Ошентип кылмышкерди карматып алышкандан кийин эки кемпирдин мактана турган удулу келип турду эле да. Карагыла, мына бул чечек экен. Таң эртең уйкуңарды бузган, деди томпок көз айнекчени жумушка шашып бараткандарга кабарлап. Экинчи кемпир дагы биринчини туурай баштады. Экөө тең жумушка чулаган тааныштарына эрдемсип атышты. Өтүп аткандар баланы таңыркай карап, кийиси мистее тиктеп, бирок дароо эмне деп айтаарын билишпей, ай дегенсип баш чайкап кетип жатты. Кээ бирлери тимеле эгинек жеп күлүп коет. Эки байбиченин жасаган эртигин шашып бараткандардын эч кимиси деле таң азар албаган сыйт. Адам деген ушу да. Эмеле уйкусун бузган бейбашты ичип жеп жиберчүдөй титиреп атышты эле. Эми болсо баарысы тең аны унутуп калгандай. Ырас бир гана аял балага сөөмөй энгезип, ону милисага тапшырыш керек деп өттү. Орус аял экен, чындап кыжыры келген түрү бар. Колуна тийсе баланы аячуудай эмес. Акыры эл аягы сууган сайын баланы бекем тутуп турган эки байбиче өзлөрү кабатыр боло баштады. Бу чечекти эмне кылабыз эми? Милисага өткөрүш керек. Албайт да аларың. Акча бербесең албайт мындайларды. Бала чыйрыгып муртунан аккан сууга ээ боло албай жатты. Эки жеңи менен алмак салмак сүртүнүп коет. Өңү болсо баягыдан бетер түктүйүп чыкты. Экинчи теппейсиңби селкинчекти? Деди томпок көз айнекчен байбиче балага мунапыс берчүдөй эңкейип. Бала жер карады. Ошол кезде анын муш жүрөгү туйлап, азыр кемпирдин колунан суурулуп чыгып, жер шаарынын жүрүшү менен кошо тызылдагысы келип кетти. Анда эле балага эч ким дегеле бул жалганда бир да адам ал түгүл таң эртеңки кроссовкачан жинди дагы кууп жете алмак эмес. Керек болсо бала асманга учуп да кетмек. Бир жума дегенде бала араңдан зорго сасык тумоодон башын көтөрдү. Төшөгүнө тикелей отургузуп, тайенеси жастыктарды аркасына бийик жөлөп койду эле. Адилетке терезеден сырт көрүнүп калды. Менин боюм өсүп калыптыр, тайене, деди бала күтүлбөгөн жерден. Тайенеси баланы тиктеп, дароо эмне деп жооп айтаарын билбейт. Анткени ал небереси менен бүгүн таптакыр катуу сүйлөшпөсөмбү деп камданып отурган. Эгер небереси чечилип сүйлөшсө. Кыязы Адилет жанында күнү түнү такай отурган байбичени сагынган окшойт. Бирдем айткысы келип турган сыйт. Ошон үчүн Нуржамал байбиче аны маңдайынан сылап, кара кошунан таттуу жыттагылады. Атүгүл көзүнө ысык жаш тегеретип далды. Өстүң да, сенин боюң узун, дагы өсөсүң, каралдым. Киши ооруганда чоңоет окшойт тайне. Мен чоңоюп калыпмын. Боюңдун узарганын айтасыңбы? Жок, бүт эле чоңоюп калыптырмын. О, берекем десе, ошент чоңойгун. Сен ансыз деле чоң жигитсиң да. Мына буюрса быйыл 5ти бүтөсүңбү? Илгери 3 эле классты бүтүп алып, элдер актив болуп кетчү. Атка минип, элди башкарып, сен да ошондой бол. Таятаң кыйын кызматкер болчу өз кезегинде. Мен саанчы болуп, ал уйперме болуп иштечү. Кудай салбасын, эзелтен берки саанчынын тукуму.
сүттү көп алат деп мени депутат кылып төшүмө орден тагышкан. Менин чоң апчем дагы кыйын саанчы болгон экен. Өз апам мени чүкөдөй кезимде эле сербейтип уйдун чандырына отургузуп койчу. Нечен жолу уй тээп, чака-мака сүт бүтүм менен тоголонгомун. Тайнеси тиши жок оозун колу менен жашырып күлүп койду. Уй менен сүйлөшкөндү билчү эмес белең, Тайне? Эмненин балам, уй менен да киши сүйлөшчү беле койкуй. Сен эле бир шумдукту баштап жүрөсүң го. Бир туруп уй менен, бир туруп иттер менен сүйлөшүп. Кумурскалар менен, аарылар менен да сүйлөшө берем, Тайне. Көрүп жатасың го, аарылар менен чакпай, артыма нээрчи болот. Баланын оюнун кой каралдым. Андан көрө окууңду окусаңчы. Жалаң сенин окууңдун айынан атаң менен энең урушуп, бирин-бири бычактай турган болду. Күндө ызы чуу. Тайне, мени оку деп кыйнабачы. Уй саашып апама жардам берейин. Сен да өмүр бою бок чыгарып калайын дедиңби? Какмар. Жетишет, атаң менен апаңдын чочко бакканы жетишет. Окууңду оку. Нуржамал Байбиче калчылдап кетти. Баланы чоочулай карады. Бирок Тайнесин дагы бир сынамак болдубу? Айтор, Тайне окубайм деди. Атайы мелтейип. Окубайсыңбы? Анда сендей какмардын барынан жогу. Тур, бас. Көптөн бери ар нерсеге чогулган ызасын ичине катып, көөдүнүндө бороон улуп жүргөн Нуржамал Байбиче токтоно албай буркан-шаркан түшүп жиберди. Бала чоочуп кетти. Үрпөйүп, боюн жыйырып, Тайнесине эмне деп айтаарын билбей төшөктөн тура баштады. Сени биз эмнеге багып жүрөбүз, ия? Көзүңдүн агы менен тең айланып, мындай экениңди билгенде, өлүгүңдү көрөйүндүн тукуму десе. Кара жолтой какмар, багы жок шоркелдей кызымды ого бетер шоркелдей кылдың. Сен Кудай безер. Тайне, сен туулганда эле кара жолтой туулгансың. Керексиз болуп туулгансың. Сени тиги шаардагы чоңдор туулганда эле жектеген, атыңды өчүрүп коюшкан. Туура кылыптыр. Сен элеби окубайсың, Өзүн жоготуп, көзү канталап, чаштары кадим жез кемпирдикиндей сапсайган Нуржамал Байбиче жылаң айлак, жылаң баш небересин бурчка камап алды. Тайне дейм. Нуржамал Байбиче небересин тытып жук кылчудай калчылдап, арбайган манжалары менен баланы башы көздөн, ийинден аткып алды. Тайне дейм, Тайне. Бала катуу чаңырганда гана кемпирдин сезимине бир нерсе жеткенсип, денеси силее түштү. Сандырактап барып бурчка бөгүлдү. Окуйсуңбу же жокпу? Байбиченин бу сапаркы күбүрөгөнү өзүнө да угулган жок окшойт, бирок бул муунтуп айтылган сөздүн каары Адилетке кандайдыр даана жетти. Окуйун, Тайне, деди бала тамга жабышкан тейде, сырткы эшикти көздөй жылып баратып. Тайнесинин бурчтагы төрт бүгүлгөн арык денесине мындан ары эч убакта жан кирбечүдөй сезилди балага. Дал ошол тушта Адилеттин баласы, мектепке кеткен Айзада, жүзүндө кенедей кан сөлү жок, короосуна кирип келаткан. Ала дегенде шыйпаңдап, алдынан чыккан итин таяк менен бир салды. Андан соң нары короо жагына өтүп барып, уйларын олду-солду чаап жиберди. Эч качан жонуна таяк тийип көрбөгөн макулуктар онтолуп качып, бирин-бири жүүлөп, уйгуроонун ичи чаң тополоңго толуп кетти. Өлгүлө, кырылгыла, силерди өлтүрүп, анан өзүм жоголоюн. Эсин жоготкон аял колундагы таягын сындырып салган соң башын мыкчып отуруп калды. Ыйлайын десе көзүндө тамчы жаш жок, эриндери гана титирейт. Айланайын кызым, бу эмне кылганың, деди. Бир кезде күйүттүү чыккан энесинин үнү кулагына угулуп, башын көтөрүп караса, апасы Нуржамал жанында сербейип турат. Уулуң окуйм деп убадасын берди. Күйгүлтүк болбо, деди кызынын абалын түшүнгөн Байбиче жүйүртө басып жанына отуруп. Бул бала бир айтпайт эмеспи? Айтса аткарат, атасынын башын аткарсын. Мектептен чыгарып салды. Хок, чыгарып салган эмнеси, кантип? Ошентип эле бүт мектепти маскара кылды дейт балаңар. Директор менен урушуп кеттим. Наша тартат балаңар дейт. Караңгы, эми кантебиз? Ал
Тигил эми окуйм деп атпайбы? Жашшабаган Жубарымбек. Айзада кыйлага дейре демиккенин басып, үнсүз отурду дагы анан башын көтөрдү. Директордун үстүнөн Гароного арыз жөнөтүптүр бул чечек. Болгонду дагы интернет аркылуу дейби? Эмнеле кылтыйым унчукпай жүрөт десе. Дагы эмне дейт? Баягы 1-ден 4-гө дейин окуткан Жылдыз эже экөө кошулуп жазышканбы, билбейм. Айтур Соломонцева деген директорчу. Тимеле овчарка эттей арылдайт мага. Уулуңду Жылдыз Карабаева дейди кылып тарбиялаган дейт. Силер аны карабайсыңар, тартибин оңдобойсуңар дейт. Көрсө Карабаевасычы өлөөрчү согушкан го аны менен. Ким менен? Директору мененчи. Аны мага бери чыкканда бир кыргыз класстын мугалими шыбырап атпайбы? Адилет өткөндө классына иттерди ээрчитип келиптир. 3-4 ит дейт. Жылдыз эжеси кой деп койбой, ал иттер менен Адилетти сүйлөштүрүп сабак өтүп жатпайбы? Аны уккан директор дароо жүгүрүп жетет. Чатак ошондон чыкты дейт. Түшүнүп атасың ба, апа? Айта берчи. Сен көчөдөгү оор иттерди класска алып киресиң деп директор адегенде Адилетке кыйкырат. Антсе Адилеттин иттери директорду талап коюп жаздашат. Анысы аз келгенсип директорун сиздин мээримиңиз жаман, оңолбойсуз деп айтыптыр Адилет. Кишини карап туруп, ошентип сынаган жаман адаты бар эмеспи мунун? Жылдыз эжеси болсо окуучусуна болушат. Ошентип экөө иттерден бетер тытышып калган го. Ким экөө? Жанагы Жылдыз деген мугалими директору мененчи. Эртеси аны педсоветке салып, ишинен бошотуп ийиптир. Кимди? Жылдыздычы. Анысы жөн кетпей директордун үстүнөн Адилетти арыз жаздыртып кеткен го. Өлүгүңдү көрөйүн. Өзү жазбайбы андай болсо? Бармактай бала кантип арыз жазып калсынга түгүн. Ошону айтпайсыңбы, апа? Ансыз деле Гаронодон келип, окуучу жазган арыз турбайбы? Муну карабайбыз деп кетип калыптыр. Анан ошол тигил чечекти окуудан чыгарып салыптыр. Документи жок, мектепке законсуз өткөн дейт. Балаңар дейди сабактан чыгып кетип, наша тартат дейт. Айтур алкылдайт, кишини сүйлөтпөйт демеле. Айланайынга түгүн. Окуусу жалаң эле 5 эмес беле? Аны Жылдыз эжеси калып эле 5 кое берчи экен дейт. Антип эмне жанына күч келиптир Жылдыз эжесинин? Адагы бир Кудай урган неме го? Мектептеги ата-энелердин чогулушуна мен барбай, атасы барчу эле дайыма. О, дегеле, мактап келчү Жылдыз деген каттынды. Катынбы же кызбы? Жаш эле неме болсо керек эле? Эмне болсо ошо болсун, өлүгүңдү көрөйүн. Могул баланы такыр бузуп таштабадыбы? Же менин тилимди алсачы? Тимеле сабагым келип турат союл менен. Союлумда сынып калды. Төө көрөйүн. Экөөңдү тең айтып жүрөт балаңар. Көрүнүп эле турбайбы? Ким экөөбүздү? Атасы экөөңөрдү. Экөөң эки жака тартасыңар. А бала ортодо чайналып жинди болуп кетпесе десең, жанагы кара куурайды тартса жинди болот да. Атасын өткөрүп бердим, окутсун ошол. Кой антпе. Доюр неме үйдөн кууп салат баланы. Мага десе жоголсун ошондон ары. Кечтим деги. Ошол түнү бала чындап эле кайрадан жоголду. Түнкү саат 4 чамасы экен. Айзада сыртка чыга калса, көзгө сайса көрүнгүс караңгы. Ал халаттын чала бүчүлөнгөн бойдон дарбазадан атып чыкты. Семетей көчөсүнүн кай тарабын көздөй чуркаарын билбейт. Өткөндө ал уулун шаарды көздөй бараткан жеринен кармап келген. Айзада эми да ошол жака жүгүрдү. 3 кудук кварталына кире бериште балдар футбол тепчү жайдак талаа бар эле. Ошол талаага жүгүрүп жеткен кезде келинден өпкөсү көп, дем ала албай калган. Дал ошол тушта алды жагынан баласынын кандайдыр шуулаланып, агарып кетип бараткан сүлөкөтүн көргөнсүдү. Айзада тез эле кубалап жетти. Уулун дароо кучактай алган жок. Анткени билчү, уйкуда бараткан баланы чоочтуп албаш керек эле. Адилетик деп энеси аркасынан бир нече жолу добуш салганда гана бала ойгоно баштап буту чалыштай кетти. Дал ошол ирмемде бала алей жерге жыгылып түшө электе энеси жетип кучактап калды.
Адилет, Адилет ойгончу, мен апаңмын. Uykusuğunun ortasınдағы бала жөйліп жатты. Бұттарым сынды, қолдарым сынды, қолдарым сынды. Өлбейм, ешқашан өлбейм. Адилет берекем десе, көзіңді ашчы. Айзада баласын көтеріп басалбады. Оор болып қалыптыр. Ақыры оğlu ойғанып, бирок ақыл есіне елдір-селдір келе түшкөндөгү биринчи айтканы Селкинчек жөнүндө болду. Селкинчек мени чакырып атпайбы деди. Ал 3 кудук жакты көрсөтүп, көзүн ушалап. Кайдагы Селкинчек? Космоско чакырып атпайбы? Айзада сөзүн токтотту дагы үндөбөстөн баланы алга жетелеп көрдү эле. Эмеле басып өткөн жолуна өспүрүм таптакыр бут кое албады. Кеч күздөгү муз кыроо турган төтө жол тикенектүү таштак болчу. Айзада баласын аркасына көтөрүп жөнөдү. Көтүбө келгенсип. Муну эмне миллионунчу кылып туудум экен? Миллиондон айланат белек. Кереги да жок эле бизге ошонусун. Саат басып, так ошол мүнөттө тууп салганымчы. Болбосо балам эл катары эле жүрбөйт беле. Асия азапты мен ап келдим го буга. Төрөтү үйүндөгү акмактарды кантип гана муунтуп өлтүрөм. Баланын туулгандагы документтерин атайын жоготуп коюшкан үчүн тытып өлтүрсөм болбойт беле ошолорду. Жогортон чоңдор айтышкан дейт, талаш болбосун документтерин жок кылып койгула деп. Өлүгүңдү көрөйүн. Ошол чоңдордунчу башка бирөөнү миллиончу кыла коюшуп, ага 3 көмүн квартира беришип, жаңы туулган баланы шаардын ардактуу жараны кылышып, далай акча жешипчи. Өлүгүңдү. А мен ошонун айынан балама митирк ала албайм, ушу күнгө дейречи. Бала бакчага албай кууратпадыбы? Кийин мектепке да албай. Баарынанчы атын Кайсарыбызга Адилет койдук дейм да. Кана, кайда адилеттик деген эме? Апа, жерге түшүр мени. Эмне көтөрүп алдың? Баса албай жатпайсыңбы? Жакшы ойгондуңбу? Туунун тал чокусунан күндүн муруту сербейип калганда, эси кеткен эне бала араңдан зорго жетелешип үйлөрүнө келишти. Алдыңдагы өзүң чече албай жаткан татаал суроолордун жообун турмуш кээде аянбастан таап бере берет. Ошол эле учурда ал андан да татаал тагдырды алдыңа камдап койгонун билбейсиң. Айзаданын өтүнүчү менен аталаш агасы таштан Адилетти маздасына отургузуп алып, шаардын сыртына кореялык Фламинго шаарчасынын чөлкөмүн алып чыкты. Шаарчанын кире бериши ээн суук түшүп, эс алчулар келбей калган кез эле. Мектептеги иштери кедеринен кетип, окуудан чыгып калганын балага апасы угузган. Бирок мындан ары эмне кылыш керек экенин ага эч ким айта алган жок. Ырас, менин сөзүмдү укпадыңбы? Окууңдан чыктыңбы? Анда экинчи сүйлөшпө мени менен. Таштан агаң мага сенден артык эмеспи? Ошону менен сүйлөш деген апасы. Тайенеси болсо өгүнтөн бери небересинин жүзүн карай алган жок. Өзүнөн өзү эле сынып, чүнчүп калды байбиче. Таштандын да акылы андан жеңил эмес болчу. Калп эле мени досум деп коесуң, бирок мага сырыңды такыр айтпай турбайсыңбы деди. Таштан балага таарыныч кылып. Атасы бир орчунду кеп айтаарын Адилет сезип келаткан. Бирок мындай дооматты күткөн эмес. Ошондуктан эртеден бери биринчи жолу баш көтөрүп, Таштанды суроолу карады. Короного арыз жөнөткөнүңдү биринчи жолу кечээ апаңдан уктум. Таң калганымдан эмне дээримди билбей калдым. Аябай жаман болдум. Эгер түшүнсөң, дос да сендей болобу? Адилет капыстан уурусу кармалгандай кызарып жер карады. Бирок адатынча үндөгөн жок. Айтсаң эми, ал эмне деген арыз эле? Арыз эмес, жөн эле суроо болчу. Эмне деген суроо эле? Же мага айтууга болбойбу? Андай болсо айтпай эле кой. Адилет агасын кирпик астынан кыжаалат бир карады. Эмне үчүн орус класстарына
жылыткыч берилет, кыргыз класстарына берилбейт деген суроо болчу. Ушул элеби? Адилет башын ийкеди. Таштан күлдү. Улутчул суроо турбайбы? Сен билесиңби, улутчул деген эмне экенин? Адилет башын чайкады. Болуптур, азыр билбей эле кой. Бирок мындай суроолоруң болсо, бере бер, коркпо. Коркпойм, деди Адилет чыйрала түшүп. Мектептен чыгарып салбадыбы? Ошентсе дагы коркпойсуңбу? Окубайм, чыгарса чыгара берсин. Окубайм деп айтышка акың да жок. Аны ателең чечет. Кичинекейсиң азыр. Шамбалага алып кетем дебедиң беле? Сен берген китептердин баарысын окуп бүткөм да, деди Адилет түз жооптон бойтап. Ал деген илимий китептер, балдар үчүн энциклопедиялар. Андай эмес, сен кадимки эле 5-классты бүтүшүң керек. Анан барасың Шамбалага. Өзүң кетип калбайсыңбы? Сенсиз кетпейм, чакырыкта келелек. Ким чакырат? Тибетте теологиялык дин изилдөө илимий борбору бар. Өтүнүчүмдү жибергем, диссертация жазышым керек деп. Буюрса чакырык келет. Келбей калсачы? Келет. Диссертациянын темасы макулдашылганда. Кандай тема эле айтсаң? Таштан улуттуу түр жасап кес айтты. Сен азыр башыңды оорутпачы, ансыз дагы мен сага көп нерселерди окутуп салып, өкүнүп атам. Ошонун айынан мектебиңден качып жатат окшойсуң. Горе от ума, акылдан азап. Жылдыз эжейдин окусам болобу? Улутчул эжейиң жагып калган экен сага. Бирок аны кайдан табабыз? Иштен бошотуп ийген тура. А балким мугалим болуп иштебей калгандыр. Базарда соода кылып отургандыр. Антпейт ал. Адилет кызалаңдай түштү. Сен мага жооп берчи, деди Таштан жумшарып. 3 кудук кварталынын короосундагы селкинчиге качып барып жүрүптүрсүң. Балким ушул элитный мектепке? Ким айтты? Адилет кып-кызыл болуп ызаланып кетти. Апаң айтты. Өткөн түн эле сени ошол жактан кармап келген турбайбы? Жашырба, баары бир каяктан 5-классты бүтсөң дагы мени менен Тибетке барасың, эгер өзүң кааласаң. Адилет тескери карап, Таштанга далысын салды. Көпкө дейре кроссовкасы менен бордюрду тепкилеп турду дагы кылчайбастан. Селкинчектин үнү Сириустан, асмандын түштүк батышындагы эң жарык жылдыздан келген сигналга окшош. Ошон үчүн Таштан унчукпай досунун жумшарышын күтүп турду. Ал Адилеттин ички дүйнөсүндө кандайдыр бир өзгөчө сыр бар экенин билчү. Баланы дайыма кандайдыр бир али өзүнө дагы белгисиз ойлор жетелеп, дейди кылып, бул реалдуу дүйнөдөн алыс алып кетип калчу. Ошондой күндөрү ал карап туруп эле кишини тааныбай, салам бербей түнүрүп кетээр эле. Уулуң адамдын мээр нурун көрөт турбайбы? Кийин чоң көз ачык болот. Сакта бул баланы деп бир төлгөчү тажик аял айткан эмиш. Бирок баланын атасы да, апасы да атеисттик доордо жашаган соң мындай сыйкыр жыттуу сөздөргө кулак кагышчу эмес. Ишенчү да эмес. Болгону агасы Таштан гана университеттин философия факультетин бүтүрүп, теология илимине кызыккан. Тибеттеги улуу мистериялар жөнүндө көп окуп, ошол жалпы Будда дининдеги ламаизм багытынын алгачкы баскычындагы бон ишеними менен байыркы кыргыз теңирчилигинин таң каларлык окшош элементтери жөнүндө изилдөөсүн баштаган. Диссертациялык иши дагы ушул эле. Анын изилдөөлөрү эч кандай мистикалык ой жоортуулар эмес, барып турган реалдуу, жөнөкөй, адамдык материалдар, каада салттардын, диний ишенимдердин табиятын ачып салыштыруу болчу. Рас, салыштыруусу жөнөкөй эле, илимий көнүгүү эмес. Кыргыз рух тарыхындагы Тибет дооруна байланышкан кыйла ачылыш болмок. Кыскасы, бул иш бармак кесип, тобокел кылчу илимий жаңылыктардын бири эле. А мындай алганда Адилеттин ички дүйнөсүнүн, ал кызыккан кыялдардын Таштандын илимине тиешеси жоктой. Ошентсе дагы баланы ушул Бишкек чөйрөсүнөн алыс алып кетүү агасынын оюнда дайыма уялап жүрчү.
Муну ишке ашыруунун эң эле оңтойлуусу Тибет. Анткени өзү ал жака барганы турат. Каражаты жок. Эгерде Адлетти өзүнө кошуп алса, апасы Айзада каржылашы мүмкүн деп ойлоп, таштан көп күндөр мурун жеңесин көндүргөн. Кыргыз балдар Американы, Европаны кой Түркияга, Меккеге, Мединага дейре кетип окуп атышат. Алардын келечеги чектелүү. Молдо же имамдан ашык адам боло алышпайт. Ал эми Тибет окуусу таптакыр башка билим, башка дүйнө. Ал жерде бүткүл ааламдын, планеталардын сыры катылган, улуу ойлор топтолгон, адамзаттын келечек тагдырын айткан илим-билим бар ал жерде. Кыргыздан али бир да бала барып окуй элек, Адлет биринчи болот. Бизден деле бирөө жетсин да Шам балага. Байыртан бери аалам сырларын, илимин чогултуп келген жер астында Тибетте калган ыйык шаар. Рух дүйнөсүнүн эң бийик чокусуна барсын, кийин баладан кандай адам чыгаарын бир Алла билет. Көкүрөгүндө бир нерсе бар немени алып баралы ошол жака. Жок эле дегенде Тибет медицинасынын устаты болуп келет деп Айзаданы абдан ишендирген. Сөздүн чыны, Тибет окуусунун чоо жайын таштан өзү да даана билчү эмес. Айзадага дагы түшүндүрө алган жок. Бирок баласы демейдеги бизнес, юрист, маркетинг, менеджмент кесиптерин айтса эле баш чайкап тургандыктан Айзаданын айласы куруп турган. Ошондуктан таштандын айтканынын өзүнүн ой жоорусу менен толуктады дагы баласын Тибетке жиберүүгө макул болду. Бишкектин өзүндө эле Тибет медицинасы деген канча борбор ачылды. Ошолордун биринде эле борборду Адлет уулу келечекте ачып алса болбойбу? Албетте болот. Бирок бул чоң маселени эми атасы Саламат менен макулдашуу керек эле. Адик деди. Бир топко унчукпай баскандан кийин таштан мектеп жөнүндө сөздү бүтөлүчү. Мен Жылдыз эжеден окуйунчу байке. Жок, мен сени бир жака зордоп жиберейин деп жаткан жокмун дегенкисин айтам. Башка мектеп жөнүндө сүйлөшкүң келбесе, анда мен да сөздү токтоттум. Жылдыз эжекени кайдан табабыз? Тапса болот, бирок аны адегенде апаң, атаң менен кеңешели. Кое тур, Адик. Дагы бир сөз бар. Ляп деген эмне экенин билесиңби? Ляп? Ооба. Апийым го дейм. Сен тартасыңбы? Ляп эмес, бир жолу кара куурай тартып көргөм. Кандай болот экен? Эки бала тартканбыз. Күлүп атып боору сезилген. Ал мени карап алып күлөт, мен аны. Күлгөн сайын кебетебиз укмуш бузулуп, анан ого бетер күлүп. Анан класстагы балдарга барып айтып берсек, алар бизде шылдыңдап коюшту. Эмне деп? Мактанышат. Биз небак стеклого, промедолго өткөнбүз, а сен экөөң сапляк, сасыган кара куурайды биринчи жолу тартыптырсыңар деп. Анан болду, ошону менен дагы бир жолу тарттык, анан тартпай калдык. Эмнеге? Билбейм, жөн эле тартпай калдык. А тиги балаңдын аты ким? Аны экинчи жолу тартканда атасы кармап алып сабап салган. Ошондон кийин жолобойт. Экинчи тартпайбы анын? Ишенесиңби? Унутуп да калды. А сенчи? Мен дагы? Адлет байкесин карап туруп, ууртунан күлүп койду. Восток 5 кичи районундагы Изабель Минчик еврей лицейи мурдагы балабакчанын биринчи кабатын ээлеген экен. Жылдыз эжейин ал жерден табуу кыйын болгон жок. Бирок танаписке чейин фойеде күтө турууга туура келди. Мен еврей тилин билбейм да, деди. Адлет таштанды жеңден тартып, сароолап, таштан мостоюп тамашалады. Кыргызча окугуң келбесе, еврейче окуйсуң да. Аңгычакты балдар топурап танаписке чыгышты. Адлет балдардан сүрдөп, атүгүл тердеп кетти. Чурулдаган немелердин көбүнүн кулагында же мойнунда илинген радио наушниктери бар экен. Кийингендери башкача. Жылдыз Карабаева фойедеги тааныш адамдарды көрүп таңыркай калды. Адлет, сенсиңби? Саламатсызбы эжей? Деп Адлет жер карады. Саламат, кайдан меймандар? Эжей баланы ийнинен кучактап, таштанга суроолуу карады. Адам жандын
ички табышмагынын дагы бирөө ушул мурда жолугуп эле жүргөн адамың кокустан эле көзүңө башкача көрүнүп калат. Таштан толкундап кетти. Адилеттин жылдыз эжеи мурда көргөндөн таптакыр башкача жан турбайбы? Карегинен нуру төгүлгөн, жылдызы жүзүнөн жанган керемет келин таштанды бүгүн бир башкача карап турду. Мезгил экөөнү тең өзгөртүп салгандай. Өмүр бою бирин бири издеп табыша албай жүргөн ашыктар азыр ушул мүнөттө күтүүсүздөн табышып тургандай. Таштан мис болгон бойдон тура берди эле, акыры жылдыз биринчи көзүн ала качып кетти. Келин эмне кылаарын билбей, бети дуулдап бысып, акыры Адилетти кайрадан кучактап тамашалады. Адик, бул киши сага ким болот? Досум. Таштан катуу күлүп жиберди. Досум десең, атасы Зы менен сүйлөйт. Мен Адилеттин чоң досумун. Бул менин кичине досум. Таштан капыстан жылдызга колун сунуп калды. Түшүнүксүз же салам бергениби же эмнеси. Жылдыз сунган колду алды дагы кызарып кетти. Экөөнүн көз караштарын кайрадан бир сыйкырдуу ирмем аралап өттү. Колдору болсо ажырашкысы жок, бирок жылдыз кайрадан биринчи болуп колун тартууга аргасыз болду. О, жакшы экен, жүргүлө анда, тигил буш класска деди. Ал Адилетти колтуктай калып. Окуучусу жөнүндө сөздүн баарын угуп бүткөнчө жылдыз эжейинин өңү нечен жолу өзгөрүлүп, акырында баланы кучактап алып жашып кетти. Менин эң таланттуу окуучум элең. Ушуга дейре жеттиңби, Адик? Сизден башка эч кимден окугусу жок, деди Таштан. Түшүндүм, бирок анда Адикти мага эртеңкиге чейин калтырып кеткиле. Экөөбүз биздикине барып терең ойлонолу. Макулсуңбу, Адик? Адилет башын ийкеди. Таштан болсо азыр деп нары басты дагы чөнтөк телефонунан Айзада жеңесине чалды. Апасы макул, деди. Ал кайра басып келип жылдызга. Келин Таштандын балбылдап тиктеген көздөрүнөн кайрадан көзүн ала качты. Чексиз ааламда адегенде башаламан болгон экен. Аны тартипке салыш үчүн Кудай Таала жаралган. Ал өзү эле 7 катар асманда жоктон бар болуп, аба менен нурдан жаралып калган. Андан кийин өзүнө жардамчыларын жараткан. Улук периште, Иблис, Азизил деген көп жардамчылары болгон. Бир күнү Алла жерди жаратып, айбандарды, куштарды ошол жака жашасын деген. Жер айбанаттардын гана мекени болчу. 7-нчи күн дегенде ал ойлонуп отуруп, өзүнө окшогон жан жараткысы келип, адам атаны жасаган. Анын денесин жердеги топурактан, жанын Сириус планетасындагы абадан жасаган. Адамды Кудай өзүндөй өлбөс кылып жараткан болчу. Адамга Кудай өзү суктанган, себеби ал өтө акылдуу жана сулуу болчу. Эми мен буга жолдош кошуп берейин деп, анын бир кабыргасын алып туруп, обо энени жараткан. Обо эне адам атадан 99 эсе сулуу жана назик болгон. Экөө тең Кудай менен кошо асманда түбөлүк жашамак. Алар жыргап жашаган бейиш багында бир түп ачуу алма бар болчу. Анын алмасын жегендер ак менен кошо караны да билип, күнөөнү көп жасап, бактысыз болуп калмак. Ошону Кудай Таала адам ата менен обо энеге эскерткен, эч качан жебегиле деген. Экөө алмага жакын басып барчу да эмес. Кудай Таала өз жардамчыларынан дагы адамды жакшы көрүп, көбүнчө аны менен сүйлөшө берчү. Ошого Иблистин ызасы келчү. Ошондуктан Иблис обо энени азгырып, тукумуңар көбөйөт деп кызыктырып, алманы жегизип койгон. Ошентип Кудайдын айтканы бузулат. Аны укканда Кудай Таала аябай каарданат. Адам ата менен обо энени айбандар жашаган тоголук жерге түшүрүп салат. Тукумуңар мейли көбөйсүн, бирок өмүрүңөр кыска болсун. Күнөөнү, кылмышты, адилетсиздикти тилеп алдыңар. Алар эми башыңардан кетпейт деп, Алла Таала Азизилди чакырып алып, адамдын жанын мен айткан кезде алып турасың деп тапшырат. Муну укканда Иблис аябай сүйүнгөн. Улук менен периште болсо, адам ата обо энеге болушкан, Кудай болушпагыла деп аларга тыюу салган. Улук болбой эле бир жолу аларды кайрадан асманга алып чыгып, түбөлүк жашатмак болгондо Кудай аны да жазалаган.
жерден асманга кетчү коридорлордун баарын жаап салган Кудай улукту жер бетиндеги кайлас тоого чынжырлап камап туруп, анын ысымын өзүнүн ысымына кошуп алган. Ошондон кийин Алла улук деп бирге айтылат. Улук Кудайдын каарына ошентип калган. Ал акыр заман болмоюнча камоодон чыкпайт. Периште болсо Кудайдан коркуп адамдын жанына келе албайт. Алыстан гана жакшылык жасап жүрөт. Ал адамды дайыма колдойт. Иблис болсо дайыма зыян кылат. Жер бетинде айбандар менен бирге жашап, адам ата обене тукуму аябай көбөйөт. Бир күнү алар чогулуп, биз эмне үчүн өлбөс эмеспиз? Эмне үчүн түбөлүк жашабайбыз? Муну биз Кудайдан сурап, талап коебуз, ага жетебиз деп, Бабил шаарындагы дөбөгө бийик мунара сала башташат. Бабил мунарасы күндөп түндөп бийиктей берет. Акыры Кудайга жете турган болгондо Кудай Таала амал ойлойт. Адамдардын өңдөрүн да, тилдерин да арбашка кылып салат. Ошондо Бабил мунарасын салып жаткандар бирин-бири түшүнбөй калат. Мунара токтойт. Адамдар болсо ошентип өлбөс боло албай, жерде айбандар менен биротоло жашап калган экен. Алар адилетсиз. Анткени эң эле биринчи кылмышты адам ата обененин өз балдары баштаган. Эмне үчүн Кабыл өз иниси Хабылды өлтүргөн, көрө албас ичтар болгондугу үчүн. Энеси Обо кичи уулу Хабылга айткан болчу: агаңды шайтан азгырып дос кылып жүрөт, сак бол, ичиңдеги кубанычыңды ага айтпа деген. Бирок Хабыл айтып койгон: мен адам атам бөлүштүргөн боюнча малдын пири болгон соң Алла Таалага бир кара койду курмандыкка чалсам, ал зыяратымды кабыл кылды, Кудай мени жакшы көрдү деп мактанган. Эртеси эле мен дандын пиримин деп Кабыл толтура кап буудайды Аллага багыштаса, ал кабыл кылбай коет. Ошого ичи күйгөн агасы энисин таш менен башка уруп өлтүргөн. Ал экөөнөн тең көп балдар калган. Баарынын тең канында жакшылык менен кошо жамандыктын бүртүгү жүгүрүп турат. Ал бүртүк токтоосуз көбөйө берген. 4-класстын баласы жазган дил баянды окуп бүткөн соң кош сызык дептердин эки барагын кармалап, таштан күлүмсүрөп отурду. Адилеттин зиректигине, уккан билгенин, таштан өзү берген китептерден Кудай жөнүндө окугандарын бүт эптештирип жазганына ичи элжиреди. Карасаң, Вавилонду Баабил деп Шумерче өз аты менен бергенин. Алардын жомогун анык кыргыздыкындай кылып койгонун кара. Балким түбү бир болсо керек, бул баладан чыгат. Бирок телефондун үнү таштанын оюн бөлдү. Трубканы алса Жылдыз эже экен, үнү негедир кубанычтуу. Адилет биздин лицейден окууга макул болду, деди Жылдыз сүйүнчүлөгөндөй. Кандайча, еврей лицейиненби? Окуу бизде негизинен орусча, англисче. Мен буларга кыргыз тилинен сабак берем. Иврит сабактарынын ордуна Адилет орус, англис тилин окуй турган болду. Директор менен сүйлөшүп койдум. Апасы чечсин, ансыз болбойт го? Албетте, бирок сиз сүйлөшүңүз, же болбосо мен сүйлөшөйүн. Мен апасын сизге алып барсам кандай болот? Окуунун акысын дагы макулдашыш керек го? Ооба, бул өзү кымбат лицей. Мен Айзаданы жакшы билем да. Ап келе бериңиз. Баса сочинениясын окудуңузбу Адилеттин? 4-класста жазган. Кайра өзүмө бериңиз, мен аны катып жүрөм. Бала сизге сырын айттыбы деги? Негизинен сизге айткандарды мага дагы айтты окшойт. Гравитациялык коридорлор жөнүндөчү. Ошону түшүнгөн жокмун, кечиресиз. Планеталардын аралыгында дейби? Ошондой коридорлор бар эмиш. Анда сизге дагы четин айткан экен. Ошону издейин деп жүрүп, бул шайтан сабагын таштап жатпайбы? Бирок сиздин тилиңизди алат, ошого ишенебиз. Калганын барганда сүйлөшөлү, 3 күндөн кийин Адилет Нарбаев Изабель еврей лицейинин 5-классына отуруп окуй баштады. Биз кыргыз мектебинен балдарды өзүбүзгө албайбыз. Аны жакшы билесиз. Жалаң гана сиздин сөзгө ишенип алдык. Эгер бу балаңыз 4 классты 5ке окуганы чын болсо, көрөбүз деп лицейдин кожоюну Анри Брудный Жылдызга сылык айтып, мойнуна тымызын доомат илип койду.
Балага ишенем, деди. Жылдыз чыгып баратканда директордун кабинетинин эшигин демейдегиден катуу жаап, Андре Брудный артынан карап башын чайкады. Ал Жылдызга тийишип жүрчү. Адилет түштөн кийин мектептен келген бойдон жазуу үстөлүнөн алыс жылбайт. Мындай тартипке чымырканып жүрүп көнүп талды. Болгону анда-санда компьютерине отура калып ойнойт. Көбүнчө Жылдыздарга саякат жасаган видеокассеталарды тегеретип, ааламдагы гравитациялык коридорлорду изилдейт. Бүгүн болсо оң мүрөсү сыздап, ызасына чыдабай көзүнө жаш тегеренип отурду. Киргиз деп класстагы балдар ага кличка коюп алышкан. Өңү ак саргыл, чачы тармал, мурду коңко койроок баланы адегенде Черкес деп, андан кийин Пеппи деп, акырында мамлекеттик тил күнүндө кыргызча бийлегендиги үчүн Киргиз деген кличкага токтолушту. Папкасын катып коюшуп, буттан чалып, акыры 2-3 жолу мурунга жеди. Өзү дагы жөн калган жок. Аны Киргиз дегендер көрсө еврей эмес эле, өзбек, уйгур, дунган балдар экен. Баарысы тең өздөрүн крутой, бугор, олигарх деп аташкан Кыргызстандагы жаңы байлардын балдары экенин Адилетке таштан айтып түшүндүрдү. Орустун, еврейдин балдары эмес, Адилетке адеп катылгандар жалаң ошолор. Бир сапар класстагы балдар жашыруун бир маанилүү ишке даярдана башташты. 2-ден 3-дөн күбүрөшүп шыбырашат. Адилетти араларына кошушпайт. Ошентип отуруп, акыры болчу окуя сабактан кийин мектептен оолак чала бүткөн имараттардын далдаасында өтмөк болду. Сен да барып көр, анткени кийинки кезек сеники деп Адилетке уруксаат беришкен. Көрсө бир уйгур менен бир орус баланын жекеме-жекеси болмок экен. Экөө ортого чыгып, калгандары тегеректеп турушту. Класстын кыздары да келишип, балдардан мурун калыстар тоонун ишин аткарып чуркурашууда. 2 бала алды менен чашташып, мушташып, анан күрөшө кетишип, ит жыгылыш болуп кайра туруп, Айдор көпкө тирешти. Алардын ар бир бошу же чалып чыкканы кыйкырык чуу менен эсепке алынып, акыры уйгур баланын мурдунан кан кетти эле. Баары кол чаап жиберишти. Ошого шерделе түшкөн каршылашы беркини аяосуз койгулап, акыры тигил тил оозу жок жатып калгыча тепкиледи. Ажыраталы болду деген бирөө да чыкчудай эмес. Ошондо Адилет кандайча ортого чыга түшкөнүн өзү да билбей, орус баланы токто деп жеңден алды. Жеңишке шерденген бала кайрыла калып, муштумун Адилетти көздөй бир шилтеп, чыкыйга чала уруп кеткен болчу. «Нилез, дурак, Киргиз», деди аңгыча тургандар чурулдап. Кыздардын бирөө келип, Адилетти түштөн ары бир түрттү эле. Бала чалкасынан түшүп кала жаздады. Уйгур бала болсо канга чылк боелуп, сынган кирпичтердин арасында жатты. «А теперь гошку под кран. Хорошо умойте. Чистота залог здоровья». Ха-ха-ха. Апты өтпөй эле кезек Адилетке келип, аны күн мурун өзүнө огузушкан көрсө шалкараттуу бир дунган бала Адилетти заказ кылыптыр. Себеби эч белгисиз. Өткөндө Киргиз мени коридордон жөөлөп кеткен деген негиз айткан эмеш. Ал бала класстын атамандарынан кастетке уруксаат алган экен. Сага дагы уруксаат кийип чыксаң болот деп Адилетке эскертишкен. Адилеттин шаштысы кетип калды. Кастети жок эле. Анын үйүндө болгон бүткөн куралы чөнтөк газ баллончик. Анысы дагы бирөө эле болчу. Айласы кетип, ал таштанбай кесин айтууга аргасыз болду. Кастет сурады. Таштан баланын айткандар угуп бүткөн соң дароо лицейге Жылдыз эжейине бармак болду. Жекеме-жекени токтотуп, аны уюштургандарды дароо жазалаш керек эле. Бирок ага Адилет такыр макул болгон жок. Баары бир алар мени чөгөрөт деди. Ал айласы кетип. Жекеме-жеке болмоюнча болбойт, анда эмесе деп таштан катуу ойлонду дагы бир амал тапты. Адилет менен Шалкар ортодо беттеше баштаган кезде бир чоң киши үстүлөрүнөн чыгып калды. «Эй, достор, оюн көрсөк болобу?» деди. Ал киши эчтеме билбеген болуп. «Сиз кете бериңиз, жолтоо болбоңуз» дешти. Биринчи кезекте кыздар чуулдашып. «Макул, кете берейин». Чоң киши кетип калды дагы
тигил эки атаандаш мушташа баштаганда кайрадан шып жетип келип, экөөнү тең шилиден алды. Милицияга камайм экөөңдү тең. Мени менен жүргүлө. Кандай акыңыз бар? Булар ойноп атышат. Көрдүм. Кастет деген кандуу курал. Бул үчүн камалат. Мен милициянын капитанымын. Кандуу эмес, финка болсо бир жөн. Кана, сен бери келчи. Финкаң барбы? Таштан эки атаандашты жетелеп келип, лицейдин директору Анри Пруднега тапшырды. Ошол чала болуп бүтпөй калган беттеште Адлет мөрүсүнө кастет жеген болчу. Азыркыга дейре басылбай ооруйт. Бирок эң негизгиси Адлет беттештен качпады. Калыстар тобу болсо, аны эме чөгөрүүгө акысы жок. Эч ким аны жыккынчы же бок жүрөк деп кемсинте албайт. Бул лицейде болгону дагы жарым жыл окуйт экенсиң. Мушташка катышпай эле койчу, деди Таштан. Андан көрө билимиңди күчөт. Машинада Жылдыз эжеи да бар эле. Бала эжейин суроолу карады. Үйгө айтпай эле коелучу, эжеке. Эмнени, мушташканың ардыбы? Адлет башын ийкеди. Билбей турам, деди Жылдыз эжеи. Менимче айтпай койсо болот го. Мушташ үзгүлтүксүз болду да. Таштан рулдан колун албай, артка Жылдызга карады. Дал ошол тушта сары дарбаза шак ачылып, баланын атасы Саламат сыртка чыга келди. Машинедегилер үндөбөй аны тиктеп калышты. Адилет, деди. Саламат болгон окуяны билип койгон сыяктуу шектүү үн менен. Бала сыртка чыга жөнөдү. Таштан болсо Жылдызды үйүнө жеткизип коймокко, Маздасын дароо буруп кетти. Машина Саламаттык эле. Күн кыпкызыл болуп батып барат. А мен болсо дагы эле эч нерсе жаза албай отурам. Жылдыз эжей берген дил баянын темасы туура эмес. Ошон үчүн жаза албай жатат окшойм. Ной же Нух пайгамбар эмес. Ясуфту байыркы Шумер легендасынын каарманы жөнүндө жазгым келет. Яйсуфту деген ат байыркы Шумер тилинде жай аккан суу дегенди билгизет. Муну мага Таштан досум айтып берген. Эгер ушуну жазсам, Жылдыз эжей каршы болбойт. Адам ата менен обо эненин кичүү баласы Хабылдын өлүмүнөн кийин жердеги адамдардын көңүлү бузулуп калды. Биринен бири шек санап, бир туугандан дагы ишенич кетти. Акыры жер үстүндө көбүнчө адилетсиздик өкүм сүрө баштады. Жакшылыкты бардык жерде жамандык кубалады, кемсинтти, шылдыңдады. Буга кайгыргандар өтө аз болду. Бир гана адам, Яйсуфту деген 40 чамасындагы киши күндүр түндүр ыйлай берди. Кишилер ага күлүп, атын ыйлаак деп өзгөртүп шылдыңдашты. Ыйлаак кишинин 3 баласы бар эле. Ал үчөө да атасындай ыйман күтүшкөн. Яйсуфту акыры Кудайга үнү жете озондоду. О Алла, пенделериң бузуку жолго түштү. Алар кылган кылмышты санап да бүтө албайм. Сенин улуктугуң чын болсо, булардын бирин дагы жер үстүнө калтырба. Анткени булардан жалаң бузуку тукум тарай турган болду. Ушинтип 7 күн, 7 түн сарлагандан кийин Алла Таала ыйлаактын тилегин кабыл кылды. Бат эле асмандан буйрук келди. Пендем, Ясуфту, сен эми көз жашыңды тый. Ыймансыздар бүтүндөй топон сууга чөгүп жок болот. Ошон үчүн балдарың менен саж жыгач тигип өстүрүп, ошондон кеме жаса дейт. Ясуфту 3 баласы менен саж жыгачын тигип өстүргөн соң зор кеме баштайт. Ыймандуумун деген адамдарга кабар айтып, кеме жасагыла, топон суу каптайт десе, алар ишенишпейт. Яйсуфтуну шылдыңдашат. Көп жылдан бери тамчы жаан жок, жер кургап жатса, кайдагы топон сууну айтасың, кийле суу деп күлүшөт. Кеме жасап бүттүм, о Алла, сууң качан пайда болот дегенде асмандан жооп келет. Мен белги берем. Ал болуп от күйгөн жерден суу чыга баштайт. Аны уккандан кийин Ясуфту тамак ашын иче турган суусун камдап кемеге салды. Кеме 3 кабат эле. Үстүңкү кабатына Ясуфту өзү тандап атайын киргизген канаттуулар жайгашты. Ортосуна аялы, балдары, келиндери менен өзү кирди. Эң төмөнкү кабатын болсо калган жаныбарларга берди. Ошол күнү Ясуфтунун аялы жүгүрүп келди.
Ясуфту мырзам, тандырға от жағып жатсам, чоқтың астынан су шыға баштады деді. Bir күні аялы емтеңдеп чуучуп, анда тезінен кемеге кіргіле деді. Ясуфту баарына шашылыш буйрук берип, бирок ал чуучулап Алладан сурады. О жараткан, айбандар бири-бирине кас эмеспи? Кемеге киргенде кандай болор экен? Ясуфту пендем, сен санаа тартпа. Аларды кас кылганда мен, дос кылганда мен өзүм болом. Ошондон кийин кемеде тынчтык өкүм сүрдү. Арыстан жолбурстур жоош болду. Жылаандын уу тиши түшүп чакпай калды. Карышкыр болсо коркуп бир бурчка тыгылды. Эшик гана кемеге кирбей кетенчиктеп туруп алганда. Эй Хайбар, кир кемеге деп. Ясуфту бир кыйкырганда эшик кирип кетти. Асмандан күндөп-түндөп кара нөшөр куя берет. Жерден дагы ургуп суулар чыгат. 40 күн, 40 түн токтоосуз суу каптаганда жер үстүндөгү адамдар менен жаныбарлар бүт кырылды. Жер бети тазаланды. Ясуфту кеменин ичин кыдырып карап жүрсө, Иблис отурат бир жерде. Сен бузуку кантип кемеге кирип кеттиң? Эшектин куйругунан тартып киргизбей тургам кемеге. Ошондо сен өзүң кир Хайбар деп кыйкырбадыңбы? Анан эшек менен кошо кирип кеттим. О, Иблис шайтан. Сен адамдын азгырыгы, кайрадан жер үстүндө тирүү калган турбайсыңбы? Деп Ясуфту кайгырган экен. Бирок Иблисти сынап көрмөк болот. Иблис, сен өлбөс болуп жаралган адам атаны бейиш багында азгырып, өлө турган пенде кылып салдың. Өзүң болсо өлбөс болуп жүрөсүң. Бул калыс эмес го? Кудай тообо кылып адам атанын өлбөстүгүн кайра сура деген экен. Ей Ясуфту, макул, мен тобо кылайын. Кудай макул ошого, күнөөмдү кечеби? Ясуфту Иблистин тилин алып, Кудайдан анын күнөөсүн кечүүнү сурайт. О Ясуфту, адам атанын табыты сенин кемеңде эмеспи? Ошого Иблис сежде жүгүнүп кечирим сурасаң, табынсаң, жүгүнсүн, сежде кылсын, күнөөсүн кечирейин деген экен. Ошондо Иблис сежде кылбай койгон. Адам атаңар тирүү кезинде мен ага баш урган эмесмин, эми чириген денесине баш урамбы дептир. Ошентип Иблис шайтан адам менен достошпой койгон. Күндөрдүн биринде кеменин ичинен ургуштап суу чыга баштайт. Ясуфту шашылыш кыйкырат. Тешикти ким табат? Мен табам деп жылаан алдыга чыгат. Ал суйлуп жүрүп кеменин түбүндөгү тешикти табат. Ошого куйругун тыгып коюп, ийрилип жатат. Кеме чукпай аман калат. Жылаан, топон суу токтогондо сенин тилегиң эмне болсо ошону орундатам деп Ясуфту убада берет. Эй айбанаттар, силер жакындашпагыла, тукум көбөйтпөгүлө, кемеге батпай чөгүп кетебиз деп Ясуфту буйрук берет. Ошого болбой эле чычкандар аябай көбөйүп кемени теше башташат. Ошондо Алла Тааладан Ясуфтуга буйрук келет. Арыстандын башын сыла дейт. Ясуфту арыстандын башын сылаганда ал чүчкүрөт, мурдунан бир мышык ыргып кетет. Ал мышык чычкандарды кырып жоготот. Кеменин ичи боксийдикке толуп кетип, сасык жыт тумчуктурат. Кудай Тааладан буйрук келет. О Ясуфту, пилдин жонуна чыгып аркасын сылачы. Пилдин аркасын сылаганда анын тумшугунан 2 чочко чыгат дагы. Боксакты бүт жеп жоготот. Кеме таза болуп калат. 40 күн, 40 түн дегенде топон суу тартылат. Ясуфтун кемеси Кан теңир тоосунун үстүнө токтойт. Жамкыр басылып, суулар тартылып, жер бети кургай баштайт. Бардык жер кургады бекен, көрүп келчи деп Ясуфту карганы жиберет. Карга талаадагы тарпты чокуп отуруп кечигип калат. Ясуфтунун чыдамы кетип көгүчкөндү жумшайт. Көгүчкөн ар кайсы жерге конуп, бутуна кызыл ылайды жугузуп келип кабар берет. Ясуфту кечигип калган каргага чууланып, сен дайыма адамдардын көзүнө суук көрүнүп, өмүрүң коркунучта өтсүн деп Кудайдан тилейт. Ал эми көгүчкөндү, сен дайыма адамдардын көзүнө жылуу көрүн, аны менен жанаша жаша. Мен ушуну Кудайдан тилейм дейт. Эң аягында шашпаган жылаан соймоңдоп келип, Ясуфтуга кеменин тешигин таап, бүтөгөндүгүм үчүн мени ыраазы кылам дедиң эле. Мынакей келдим. О макулугум,
эмне каалың бар айт, мага кимдин каны таттуу болсо ошону ырыскы кылып берсең болду. Андай болсо мен билейин кимдин каны эң таттуу экенин деп Ясуфту бул ишке Чиркейди жумшайт. Чиркей сүйүнгөнүнөн ар кимдин канын соруп жүрө берип кечигип калат. Кирбейген шайтан. Эмне мынча кечикти? Сен билип келе койчу деп Ясуфту Чабалекейди жиберет. Чабалекей Чиркейди таап сураса, дүйнөдө адамдын каны эң таттуу экен, ушуну Ясуфтуга айтканы баратам дейт. Ошондо адамдын досу Чабалекей кайгырып амал ойлойт дагы, минтип алдайт Чиркейди. Эй, Чиркей, ошол кандын даамы тилиңде калгандыр? Мен да билейинчи, тилиңди сунчу. Чиркей мактанып тилин сунганда, Чабалекей тилинин жарымын жутуп жеп коет. Экөө чырылдашып, бирин-бири кууп отуруп, Ясуфтун алдына келишет. Тилинин жартысынан ажыраган Чиркей сүйлөй албай ыз дей бергенде, Ясуфту түшүнбөй Чабалекейден сурайт. Анда Чабалекей: "Досум Ясуфту, Чиркей мага жолдо келатканда мындай деди: дүйнөдө жан жаныбар өтө көп экен, ошолордун баарынын канын сордум эле. Эң ширини бака балчактык экен. Андан артык кан болбойт" деди. Чиркей эмне муну мага өзү айтпайт? Ал баканын досу, ошон үчүн анткорлонуп айткысы келбей калп эле ызылдап атат. Анда эмесе жылаан чеберим, сенин эмгегиң зор, айтканыңды эки кылбайын, сага өмүр бою укум тукумуң менен баканын каны эти насип болсун, ушуну Кудайдан тилейм дейт. Жылаандын Чабалекейге жини келип кетет. Себеби ал баканык эмес, адамдын каны эң таттуу экенин мурда эле билчү. Ошон үчүн Чабалекейди качырып барып чагайын дегенде ал уча качат. Жылаан аны куйруктан гана тиштеп калган экен. Чабалекейдин куйругу эки ача болгону ошондон. Ошентип жер бети тасарат. Анда Ясуфтунун гана тукуму көбөйө баштайт. Бирок алар менен Иблис дайыма бирге. Ал улам кийинкилерге зулумдукту үйрөтө берет. 800 жыл жер үстүндө жашаган соң Ясуфтуга Азезил келет. Жанын алмак болот. Ошондо ал Кудайга кайрадан ыйлап кайрылат. О Кудай, адам баласын аясаң, анда улукту кайлаштуудон чыгарып, ордуна Иблисти чынжырлап бер. Сен өзүң жараткан адам пендең ошондо оңолот. Оңолбойт деген жооп келген экен асмандан. Адилет. Тагдыр экен, жашы 30-га такап келгенге бери таштан үйлөн алган жок. Университетте окуп жүргөндөгү, андан кийин шаардын мектептеринде мугалим болуп жүргөндөгү жөн эле көп жерлерден таанышып, ынак болгон кыздары, келиндери салаадан аккан кумдай мезгил менен кошо изи өчүп кетип жатты. Көбүнүн аттарын да унутту, карт бойду катанды. Моссоветке түнкү көпөлөктөргө барат экен деген жаман атты сөзгө да калды. Анын достору таштанды үйлөнтүү боюнча комитет түзүштү. Комитеттеги мүчөлөр жалаң досторунун аялдары. Күн алыс бир кыз же келин менен тааныштырышат. Түгүл үйүнө барышып, тамак ашын ичип, шараптан шыңгытышат. Таштанга жагам деген талапкер күнү менен даярданып, жасанып түзөнүп, акырын сүйлөп, аяр басып отуруп, акыр аягы жыйынтыксыз кала берет. Бара-бара комитетчилердин тааныштыра турган кишиси калбай, өздөрү дагы жадап бүткөн кезде. Сага деги ким жагат, айтчы дешти. Баары эле жакты, бирок бири да чекеме жазылбаптыр. Андай болсо бар. Ал дагы бырышкан чекеңдеги жазууңду окуп алып, анан кел. Аяштары дал ошентип оюн эмес, чындап эле таарынычын айткан күнү Адилет инисинин айынан Изабель еврей лицейине Жылдыз менен биринчи ирет капыстан көрүшкөн. Ошол көрүшүүдө экөөнүн тең көз карашында сыйкырдуу бир ирмем жылт этип өткөн. Бара жүрө ошол түпкүлүгү асмандан, илгеркиче айтканда ашык болгондорго көкө теңирден келе турган табышмактуу көз ирмем өз ишин кылбай койбойт экен. Таштан менен Жылдыз экөө капыстан эле, бирисиз бири тура албай калышты. Экөө жолугуп бир басса, телегейлери тегиз, кабактары ачык, жүрөктөрү экөөнүкү бирдей өрөпкөйт. Айтаарга сөз да бар, күлөөргө күлкү да бар. Бу жалган жалаң ушул экөө үчүн гана жаралган сыяктуу. Башка эч нерсенин кереги жок. Баардыгы унут,
Бардығы тең экөөнүн төмөн, экөөнүн алыс, экөөнү эч тиешеси жоктой. Экөө бардык дүйнөдөн таза жана бийик. Дал ошондой маанайда Таштан менен Жылдыз Алтын Ажыдар ресторанына кол кармаша шайдоот кирип келишти. Теңир күбө бул асмандан түшө калгансыган бирине бири оппокшош эки жашты көрө салган рестораннын кызматкерлери дапдарып тосуп алышты. Куш келиңиздер деди жетип келген официант жигит өзгөчө жадырап. Жигитке жооп катары Таштан менен Жылдыз бири-бирине ысык жылмайды. Эмне каалайсыздар? Тамактын тизмеси мынакей. Менин кардым ач, меники андан бетер. Мен лаңман заказ берем. Мен дагы, мен коньяк ичем. Мен дагы, мен бүгүн бактылуумун. Мен андан бетер. Таштан нур төгүлгөн каректерин жалжылдатып, Жылдыздан көзүн албайт. Жылдыз болсо ийгин кол учу менен таянып, оортунан күлкү кетпей назданып, маңдайындагы жигиттин нес болуп өзүн тиктегенинен улам зор рахат алып отурду. Ресторандагы ал экөөнү ушул түнү Жылдыздын көп кабат үйүндөгү айнектей жаркыраган, тыкан жыйылган, куш жаздыктуу бир бөлмө квартирасы чыдамсыз күтүп жатты. Эртең акыркы сабак, түштөн кийин лицейдин короосундагы салтанаттуу тизилиш болуп, окуу жылынын жыйынтыгы чыгарылат деген күнү Ангри Брудный Жылдызды кабинетине чакырып алды. Кириңиз айым, маанайыңыз өтө жакшы экен, көзүңүз мынчемне нурданат. Албетте мен кубанычтамын, бирок бүгүн колуңуздан өбө албайм, кечирип коюңуз. Эмне үчүн деп Жылдыз ажарлана күлдү. Себеби сиз менен көз карашыбызды такташа турган күн келди. Анри Абрамович, жүрөгүмдү түшүрбөңүзчү. Акыркы күнү? Ооба, тилекке каршы окуу жылынын акыркы күнү ушундай болуп калды. Мына бул сочинение Нарбаевдикиби? Ооба, деди Жылдыз көздөрүн бакырайтып. Буга сиз эң жогорку баа койдуңуз беле? Сөзсүз. Нарбаевди отличникке чыгарып, лицейдин сыйлыгына көрсөттүңүз беле? Ал татыктуу. Анда бул окуучуга кылган өзгөчө аракетиңиз талаага кетти деп эсептеңиз. Сочинениеси таптакыр жараксыз, берилген тема боюнча жазылбаптыр. Ушундай деп жетишти. Ким? Калыстар? Олимпиаданын калыстары. Кайдагы калыс? Андрей Абрамович, бул лицейде менден башка эч ким кыргызча билбейт. Сочинение кыргыз тилинде болуп турбайбы? Во. Именно кыргызчаны эч ким түшүнбөйт деп өз билгениңизди жасап коюпсуз. Калыстардын мага берген жыйынтыгында сиздин аракетиңиз дал ошондой бааланган. Көрсөтүңүзчү, жюринин жыйынтыгынанбы? Мынаңыз айым, бирок колуңузга бере албайм. Ушул жерден окуңуз. Ушул бир эле абзацпы? Колдору да жок экен, деди Жылдыз бир барак кагазга көз жүгүртүп, таң калып. Сизге эмне, том керекпи? Мында сочинениянын темасы жөнүндө гана бир ооз сөз экен, мазмуну, сапаты жөнүндө эч нерсе жок. Пардон. Эң негизгиси, темасы жок болгондон кийин сапаты жөнүндө сөз кылууга мүмкүнбү? Сочинениеде темада ачылган, болгону каармандардын аттары өзгөрүп калган. Кыскасы мындай, Жылдыз айым, мен жетекчимин, калыс эмесмин. Ар бир сочинениени текшерип отура албайм. Мен жыйынтык гана чыгарышым керек. Кандай? Ойлонуп атам, дегенкиси калыстыктан таягансыз го. Начар окуучуну биринчи орунга чыгарам дегенсиз. Мунуңузду бүт жамаат билип калды. Бул өтө начар белге. Нарбаев башында гана жетишчү эмес. Азыр класстын эң мыктысы. Мугалимдердин бардыгы буга макул деп ойлойм. Андрей Абрамович, сиз мени капа кылбаңызчы, суранам. Жылдыз мурдагыдай эле жаркылдап күлдү. О, бали, сизди капа кылбайын деп дагы көп нерсени атайын айтпай жатам айым. Дагы эмнеңиз бар, Андрей Абрамович, четин чыгарайынбы? Бул өзү опурталдуу чоң саясий маселе. Бүт эле айтыңыз, эгер андай болсо. Болбогон нерсени айткыдай, мен бала белем, Жылдыз айым. Биздин лицей ат эле айтып турбайбы? Еврей лицейи. Кыргызстанда антисемитизм бир топ экенин билесиз. Кээ бир депутаттарыңар ачык эле чыгып атпайбы? Мына ушунун фонунда сиздин Ной пайгамбар жөнүндөгү бүткүл дүйнөгө белгилүү легенданы
жокко чыгарган окуучуну алемке көтөрүп атканыңыз эмнеден шек берет, түшүнөсүзбү? Андрей Абрамович, Кудай жалгагыр, саясат менен менин башымды оорутпаңыз. 5-класстын окуучусу жазган иште кайдагы саясат? Факт, Жылдыз айым, кеп 5-класстын баласында эмес, кеп мугалимде, анын көз карашында, кеп окуучу ошол көз карашта тарбия алып жатканында. Сүйлөп жаткан Брудныйдын өңү бузулган сайын Жылдыздын ууртунан күлкү кетпей туруп алды. Мага саясий айып тагып жатасызбы? Мен айтпайм десем болбойсуз. Ашыкча сөздүн эмне кереги бар? Менин табиятым ушундай, ашыкча сөздү эч каалабайм. Анын үстүнө баары 5 колдой түшүнүктүү болуп турбайбы айым? Туурабы? Билбейм, мен эч нерсе түшүнгөн жокмун. Бирок эмне кыл дейсиз мени? Жылдыз кабагын чытып сүйлөдү эле, аны байкаган Брудный заматта бөйпөңдөй түштү. Эч нерсе кылбаңыз, Жылдыз айым. Мен ойлонуп жатам. Эч нерсе кылбаңыз. Бар болгону сиз да ойлонуңуз. Баса. Брудный ордунан тура чуркап кабинеттен чыгып бараткан Жылдызга таанытмасын визиткасын сунду. Ойлонуп туруп, кайсыл убакта болсо дагы телефон чалсаңыз болот. Күнү да, түнү да. Контрагыңыздын мөөнөтү. Жылдыз аны укпастан кылак этип эшиктен чыгып кетти. Жүрөгү алып учуп, аны таштанды көздөй шаштырып бараткан. Сыртка чыга сала чөнтүк телефону менен издей баштады. Абонент недоступен. Номерди кайра кайталаса кайрадан абонент недоступен. Жылдыздын жүрөгү туйлап кетти. Эмне үчүн недоступен? Кайда жүрөт болду экен? Ошол эле учурда улуттук китепкананын архивинде кагаз тиктеп отурган таштан кайсыл бир туюму менен Жылдызды издеп, экөөнүн баскан турганын, өткөргөн таттуу түндөрүн көз алдынан чуурутуп, ишинен алагды. Таштанын телефон номери ал архивден чыккандан кийин гана алынды. Таштан, мен сени издеп атам. Шашылыш сөз бар. Каердесиң, Жылдыз? Үйдөмүн, күтүп атам. Баратам. Кола, апельсин, мандарин. Андан кийин экөө мандариндин ширесин оорутап, тиктешип отурушту. Биринен бири көзүн алгысы келбейт. Карап көзүм тойбой атат, деди таштан күлүп. А мен сени эмнеге тиктеп отурам билесиңби? Билсем буйрбасын. Ушундай сулуу, бойлуу, күчтүү, акылдуу жигитти Кудай мага чын буйрдубу, же калппы деп тиктеп отурам? Бойлуу болсо болгондур, бирок акылында шегим бар ошонун. Сенин акылың адилетке жугушуп, ошонун азабын дагы тарта турган болдук окшойт. Мен чындап кайгырып жатам, таштан. Биздин Абрамдын бүгүнкү мага айтканын эмне кылабыз эми? Ал еврейчиктин ою такыр башка да окшойт. Биринчиден адилет, отличник деген күбөлүк албаса, кейби. Тибетте ага карабайт. Баланын билимин алар өзлөрүнүн тести менен башкача текшеришет. Экинчиден Абрамовичти мен жок кылам. Кой деп Жылдыз чын дилинен күлдү. Ал бечарада эмне жазык? Бечара эмес ал. Лицей ачкан кожоюн да бечара болчу эле. Эгер менин тилимди алсаң, азыр аны текшерип көрөлүбү? Кантип? Сага таанытмасын берген турбайбы? Телефон чалып көрсөң, эмне деп? Ойлондум де, жолугушалы деп көр. Эмне дээр экен ал? Моромой. Макул дейт да, ал ошону күтүп атпайбы? Макул десе баралы, көрөлү. О, бул коркунучтуу вариант. Мен андай авантюрага бара албайм. Андан көрө мындай, таштан, эртең лицейге баралы дагы, адилет 5-чини бүттү деген документ алалы. Жылдык баалары ансыз деле жаман болбойт. А мен болсо лицейде иштебейм деп арыз таштап кетем Брудныйга. Ансыз деле контрагымдын мөөнөтү бүтөт. Адилет экөөбүздүн айыбыздан дагы бир жолу кызматсыз каласыңбы? Табылат. Контрагың качан бүтөт? Бүтүп калды. Бир эле окуу жылына болчу. А Брудныйды эмне кылабыз? Ал жашай берсин. Ага бир аз муштум жыттатып койсомбу деп турам. Кикбоксингчилер муштумсуз сүйлөшө албайсыңар, Муштум эркектердин эң түшүнүктүү тили, котормочунун кереги жок. Унчукпай бир эле урганда баардык тең, еврей да, негр да. Папуасың да, дароо түшүндүм дейт. Дагы сурооң барбы десең, жок, баардыгы окей дейт. Кыска жана нуска тил. Еврейлер мушташпайт болуш керек, интеллигенттер да. Анын чын, алар көбүнчө башы менен мушташышат.
Бирок могул эл аралык тилди дагы жакшы түшүнүшөт. Акыл бар да. Таштан муштумун түйүп столго таштап койду. Жылдыз жигиттин таштай катуу муштумун кармалап кызыкты. Ойбой, бул тийсе Абрамович өлүп калбайбы? Өлбөйт, бирок гарантия толук болот да. Экинчи сага сугун артпайт. Телефон чалып көрсөң, текшерели. Анын жообу белгилүү, ошон үчүн чалбай эле койсоңчу. Анда дагы бир гарантия бар. Экөөбүз ажырабас үчүн. Кандай? ЗАГС. Оо, мына бул толук гарантия. Кандуу кырсык капыстан болду. Эртең буюрса деп, Адилеттин Тибетке окууга кетишин атасы Саламат менен макулдашабыз деп жатышкан. Түшкү тамактын убагын милжеп да коюшкан. Саламат менен таң эртеде сүйлөшүш опурталдуу, кечкисин дагы тобокелге салышка болбойт. Анткени кечке дейре кимдир бирөө анын кыялын тескери айлантып коюшу мүмкүн. Ылайыктуусу эле түшкү дасторкон. Эгер Айзада ниетин коюп тамак жасаса, Саламаттын көңүлүн төлгүчүдөй эле таап коет. Охо, бу кайдагы катып койгон маймантуу, ябай биче, деп андайда Саламат жайдаңдай түшөт. Дал ошону кылмакка камырган Айзада кечтен баштап эле кыртыштуу, майлуу эттерди муздаткычтан чыгарып койгон болчу. Шектүү дүбүрт таразасы жылдыз капталга оогон кезде бул жолу түнкү саат 4 чамасында угулат. Ай, Саламат, сыртты карачы. Эмне? Дүбүрттөп атат. Кулагы катуураак болгондуктан Саламат дүбүрттү уккан жок. Катын укса каңшаар угат дегенсип шашпай кийине баштады. Таштан дагы келген жокпу деди ал аялына. Түнкүсүн иштеген неме кайдан келмегеле? Чыкчы батыраак. Эмне балекет болуп жатат деги? Саламат тездеди. Бирок короосу жактагы жарыкты күйгүзсө күйбөйт. Шаңкыраган катуу сигналын басса, анысы иштебейт. Короодогу иттин кенедей табышы жок. Телефону да үзүлгөн. Мылтык, деди. Ошондо Саламат бир шойкомду сезе аялына кыйкырып. Айзада колуна карматкан мылтык менен 1 мүнөттө сыртка жулунуп чыкты. Ай караңгы, жылдыздардын эле ыраак шууласы үрүл-бүрүл. Короодогу уйлары арканын үзүп түпүрөп, чочколору күркүлдөп, чаң тополоң. Тооктору бир жактан чуручу. Хайт, хайт! Деп катуу кыйкырды дагы. Саламат асманга мылтык атып жиберди. Өзү канчалык жаңкешти болсо да, мал короого кирип бара албай тартынат. Аңча дабыр-дүбүр карагандар качып кете баштады. Оорулар экени даана болду. Саламат короосунун тээ алыс бурчу жакты көздөп туруп, дагы бир заң иттирди. Мылтык туз менен октолгон болчу. Түнкү каракчылардын кылганы таң ата гана көзгө көрүндү. Ошол кезде ойгонуп турган Адилет дагы жылаң айлак жылаң баш атасынын жанына келип калган. Эки уй мууздалган экен. Биринин 2 саны, 2 колу жок. Ай күнүнө жетелек музоосу ичинен чубалып сыртта, чылада жатат. Экинчиси али тирүү бойдон тыбырчылап, бирок 1 саны жок. Каракчылар тирүүлөй кесе качышкан экен. Саламат бычагын алып уйду мууздай салды. Балаңдын боорун жеп калгыр деп, Айзада чылада жаткан музоонун өлүгүн өйдө алып, саманын үстүнө койгу чакты Саламат кыйкырды. Жолобогула, деди ал катын баласына. Издерди тебелебегиле, азыр милиция келет деп. Ата, Рем кайда? Өлүп жатат дегенде. Адилет атасы баш экчеген жакка жүгүрдү эле. Саламат колдон алды. Милиция келсин, анан кийин көрөсүң. Энең дурайым, Сансызбайдын кылганы? Анын мен эми башын кесип көргө тыгам. Жеңи жулунуп, Ремдин оозунда калыптыр. Жарык киргенден атасынын куп-куу болуп калчылдаган түрү, чанагы сыртына чыгып чакчайган кып-кызыл көздөрү балага даана көрүндү.
Аңчақты уйгуроодогу огороддогу канжиндин баары көзгө даана ачылды. Ата, деди Адилет боюн токтото албай солкулдап. Сансызбай байке, ушинттиби? Ал биздин тууганыбыз да. Тууган болгон энесин, жеңин кантип тааныдың, ата? Бир эле чириген сары курткасы бар, бүт эл тааныйт. Үйдөн келип сүт алып кетчү эмес беле? Ошондочу баарын пландаштырган турбайбы? Ал акмак, деди Айза да көзүнүн жашын эки алаканы менен улам жанып. Так гана сонун уйларымды мууздаган тура, мууздалып калгыр десе. Күн шашкиде милициялар келип, шашпай ишин башташты. Алардын эң эле негизги жумушу ооруну кармаш эмес, протокол толтурмай окшоду. Экөө короону, огородду тинтип, маалымат айтып, бирөө көчүгүнө отургуч коюп алып, шашылбай жазып жатты. Ошол кезде чоңдордун бири дагы байкабайт. Атасынын октулуу мылтыгын көтөрүп алып, Адилет Сансызбайдын үйүн көздөй кетип баратты. Баланын нервтери таштай түйүлүп, көз көрүнө болуп өткөн ырайымсыз жорука дегеле бул түгүн түшкөн адилетсиз дүйнөгө эт жүрөгү келише албай туттугуп, көзүнөн жаш куюлуп жүрүп отурду. Сансызбайдын үйү жашыл тилкенин арка өзүндө эле. Адилет өз боюнан бийик жүгөрүнү аралап өтүп, тууганынын үйүнүн тушунан чыкты. Мылтыгын көтөрүп алдыны карайын десе, көз жашы жолтоо. Бала 16-чы оор мылтыкты ташка жөлөп коюп, эки мушу менен эки көзүн сүртүп аткан кезде кандайдыр арт жагынан үн чыккандай болду. Караса бозат минген, ак сакалы жайкалып төшүнө түшкөн бир карыя турат. Балам, сен бирөөнүн канына забын болгону баратасың. Зулумдукту зулумдук менен кайырбайт, тарт кайра. Адилет карыяны бир карап, мылтыгын бир карап тургуча, ары жактан ит үрөт. Бала мылтыгын шашылыш жерден алып, кайра кыл чайганча, атчан карыя жок. Өзү жок болгон менен табышмактуу карыянын жуудар үнү Адилеттин көкүрөгүнө кадалып калыптыр. Ал мис болгонсуп, көпкө дейре Сансызбайдын үйүн карап турду дагы, алга жыла албай артына кылчайды. Ошол түнү баланын ароосу кармады. Мурда дегеле мынчалык кармач эмес, тиштери сынбасын деп, кайыш тиштетип, колдорун атасы менен энеси экөөлөп кармап, зиркилдеген толку денесин жууркан менен кошо басып, түн орто соогончо Кудайга жалынып чыгышты. Акыры бала эси ооп, кара терге түшүп, кыймылсыз сулуп тынчыды. Кудай, Кудай, баламды мынча эмнеге кыйнадың, деп Айза да көз жашын көл кылып, бирок кан жуткансып үнүн чыгарбай күйүткө малынат. Мурда эч качан мындайды тоготуп көрбөгөн Саламат болсо, бу сапар эмнегедир үн жок, сөз жок, соксоюп, кадимкидей алдан эмеден чоочуп турду. Саламат, менин гана пикирим туура, меникинен башканыкынын баардыгы жаңылыш деген жигиттерден. Ошенткен көктүгү, доюрлугу көп убакта өзүнө муш. Бирок дагы эле моюн бербей келет. Анткени менен мына бул Сансызбай тууганынын кылганы Саламатка катуу тийди. Мындай мыкаачылыкка тууган эмес, кыл чайнашкан душмандын да колу бармак эмес. Тирүү малдын буту колун кисе качат деген адам тарыхында дегеле болуп көрдү бекен? Кыргыз ушуга жеттиби? Же бүт эле жер шаарында адам ата балдары кедерине кеттиби? Баласы энесин муунтуп өлтүргөн заман акыр заман болот дечи эмес беле? Ошол келдиби ар бир үйгө сагаалап? Күнү түнү чочкосу менен алып урушуп жүргөн Саламаттын оюна ушулар капыстан келгендиктен бир нече күн ал нес болуп жер тиктеп калды. Такыр буркан шаркан түшкөн жок. Сансызбайды өзү басып барып, бир мерте көк челек кылып тепкилемек болду эле, милиция алып кетиптир дегенди угуп барган жок. Андан кийин негедир үн күйүп унчукпай калды. А баласы Адилет сезгенип ооруган күнү ал кадимкидей үрөйү учуп чуучулады. Бүт аалам, атүгүл кандайдыр бир белгисиз күчтөр ага каршы туруп калгандай сезилди. Өзү даана түшүнбөгөн бүдөмүк сырлар анын үчүн алып катуу саруулатты.
Бул үйдөгүлөр бүгүн дагы таң атпай төшөктөн тура элек жатып эле чыр чатакка камдана башташты. Инең дурайын деди Саламат алам ышыгын ап чыбыргытып. Деле менин төшүмөн башка жерге жатпайт. Айыгасың, бронхитиңе жагып атпайбы? Анын эмнеси жаман? Баарың бүтүп, ушул мышык калдыбы мени дарылай турган? Айкырбай эми, балаң окууга кетип атканда, жок дегенде бир күн айкырбай турчу. Түндөтөн бери аялы менен айтышып атып жадаган маселе кайра козголгонго Саламаттын жаны кейип турду. Унчукпай чыгып кетейин десе болбойт. Антсе булар аны макул болгондой көрөт. Ошон үчүн ал түндөгүдөй катуу эмес, ал сызыраак бурк этти. Оорулуу баламды мен эч кайда жибербейм. Саламаттын ачуусу келгенде чүйлүсү дүгдүйүп, көздөрү кызарып, таноолору кыпчылып, кишини тике качырчу адаты бар эле. Бирок өткөн кырсыктан кийин ал эмнегедир мурдагыдай айкырык салып бирөөгө бетме бет чыкпай калыптыр. Көбүнчө иниси таштанга чабуул койчу. Баардык кырсыктар үчүн бу сапар деле ичинен инисин күнөөлөп турду. Бирок бакырган жок. Ошого шүгүр кылып, иниси таштан чечкиндүү айтты. Жер оошкондо аруусу өтүп кетет. Анын үстүнө дайыма мени менен бирге болот. Жаныман чыгарбайм. Ал жердин тилин билбесе, кантип окумак эле? Англис тилин бала бакчадан бери эмне бекер окуптурбу? Саламат эми башка бир шойкомду эстегендей инисине капысынан буркандай түштү. Сен муну доктор болот дейсиң. Өзүнөн сурасам, башка бирдемени айтып атпайбы? Эмне мени алдайсыңар? Өз эмне деди эле. Таштан баланы шекип карады. Айтсаң каралдым, өзүң эмне дедиң эле? Бая күнү чатаңа, деп Айзада баласын кучактап өзүнө тартты. Архаттын окуусун дегем. Адилет мурдун жанып, атасын карап койду. Деди таштан шашылып. Туура жалпы жонунан Архаттын окуусу десе болот. Ал медицина деген сөз. Иниси чынын айтпаганын Саламат сезип турду. Бирок Тибет сөзүн түшүнбөгөн соң, анын айыбын ача албастан айласы жок башка доомат көттү. Моминтип ууру кирип чоң кырсык болуп атса, сен мага тирек болуштун ордуна кетем дейсиң? Бир тууганда сендей болобу? Сансызбайдан айырман кайсы? Агасы мыкаа ачыга теңегендиги үчүн таштанын өңү сурданып кетти. Кой ай Саламат, деди жеңеси чоочуп. Оозуңа карап сүйлөбөйсүңбү? Таштан эмне сансызбай болуп калыптырбы? Анын эмне демек элем? Мага бир тыйын жардамы жок. Эми жардамы жок болсо, окусун да балдар. Мен деле баламды жанымдан карыш жылдыргым жок. Антейин десең, элдин балдары тетиги эле жердин түбүнө кетип атпайбы? Могу эле кошунанын кызын карабайсыңбы? Торонто дейби айланайын, ошо жактан окуп атпайбы? Торонто деген Торонто. Тибетте кайдагы окуу болмок эле? Байкесинен жийиркенип айтканына таштан күлүмсүрөп жооп берди. Тибетте улуу Мистриянын борбору Шамбала деген жашыруун шаар бар. Аны мен сизге түшүндүрө албайм. Аны улуя болчу адамдар гана түшүнөт. Эмне? Айтышпагылачы, Кудай жалгагырлар. Аны коюп, балаңды окутасыңбы жокпу? Ошону айтчы, Саламат, деди аялы. Саламат моюнун буруп, аялын сөзө тиктеп турду. Үйдөгү оокатка ким калат? Же мен эле өлөр өлгүчө жалгыз тыртактай берейинби? Экөөбүз калабыз, четет. Эй катын, айтып коеюн, эгер ушул экөө Тибет Сибетине барып алып, шалаң-шулаң этип, акчаны коротуп кайра келчү болсо, так сени соем. Сой. Айзада жоолугун оңдоп, этегин ылдый тартып, сөз бүттү го дегенсип ордунан турду. Сиздер белгилүү кыргыз эл жазуучусу Казат Акматовдун Архат романынын 1-бөлүмүн уктуңуздар. Окуган Кипариса Сурахманова, чыгарманын уландысы кийинки чыгарылышта.